Ассалому алейкум, урматтуу көрүүчүлөр! Рамазан айынын бүтөрүнө 10 күндөй убакыт калыптыр. Мен аябай майонездүү салат жегим келген болчу, ошон үчүн бүгүн майонезден салат жасадым. Бир орточо картошканы алып, аны узунунан туурап алдым. Андан соң кызыган отко бир салып кызарта кууруп алдым. Жана дагы үйдө ушундай кичинекей колбаса бар экен, аны дагы узунунан туурап алдым. Салатыбыз кооз болуусу үчүн баарын бирдей формада туурап алуу керек болот. Азыр мен орточо чоңдуктагы бир бадыраңды алып, аны дагы узунунан туурап алдым. Артынан сууга бышырылган жумуртканы дагы узунунан туурап алуу керек болот. Азыктарды чогултардан мурун мен жумуртканын зарысын алып койдум, кооздоо үчүн керек болот. Эми баардык азыктарыбызды чогултабыз. Эң башкысы, аягында туздан кошууну унутпаңыздар, тузду кошууну унутпаңыздар жана дагы аягында майонезден кошуп коюңуздар. Салатыбыз даяр болду. Жумуртканын сарысы менен кооздоп алдык. Жакса, лайк басып коюңуздар, досторуңуздар менен бөлүшүп коюңуздар. Саламатта калыңыздар.